Сөзүнөн кээде ушундай жаман сөз чыкканда айтат да сразу эле: «Сенин сөзүңдө шайтандын сөзү чыкты», — дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кээде айтат эле: эгерде бир нерсе башыңдан өткөн болсо же бирөөнүн башынан өткөн болсо, «Алла каалаганы болду, тагдырда жазылган, бүттү», — дейт эле. «Эгер» деген сөздү айтпагыла. Ким «эгер» деген сөздү айтса, шайтанга эшик ачат дейт. «Эгер» деген мындай: эгер барбай койгондочу, өлбөй калмак да депчи, түшүндүңбү? Эгер ичпей койгондо, эгер учпай койгондо, эгер, эгер, эгер деп айта беребиз го биз. Бирөө өлүп калды, канча мындай болуп калды, эгер ошол үйүнөн чыкпай эле үйдө отуруп алгондо, өлбөйт эле дегендейчи. Ол тагдыр деген болот. Каддараллах ма фаал. Алла каалаган кылды, Алла тагдырда жазганы болот. Ал адам, Алланын тагдыры келгенде адамдын мээси иштебей калат.